Ассаламу алейкум, ажым. Кандай, жакшысызбы? Жакшы, башка тынчпы? Ден иштериңиз? Өзүңүз кандай, тойлор жакшы өткөрүп алдыңызбы? Кудайга шүгүр. Аба кандай, жакшысызбы? Рахмат, өзүңөр. Рахмат сизге. Башка тынчпы? Өзгөчө мамиле кылып атасыз бияка. Ажы, кандай, жакшысызбы? Жакшы, жакшы, демдейсизби? Ажеке, кандай, жакшысызбы? Жакшы, башка тынчпы? Ажым, кандай, жакшысызбы? Ажым, кандай, жакшысызбы? Ажым, ажым саламат, ажым саламат, ажым саламат, ажым саламат, ажым саламат, ажым саламат. Салам алейкум, салам алейкум, салам алейкум, салам алейкум, салам алейкум, салам алейкум, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Ажеке, саламатсыз? Ажеке, салам алейкум, ажеке, салам алейкум. Кандай, жакшы? Мына ушул урпактары. А. Келип, ушу сиздин жагыңызда туруп, бир бата кылып, куран окуп кетели деп атай келишти баардыгы. Жакшы болуптур, аба, өтө жакшы Только болуптур. Эркектери келди, аялдар келген жок. Жакшы болуптур, аба, өтө жакшы болуптур. Анан ошо сизге дагы бир чоң ыраазычылык билдирип, ушу өзүңүз өзгөчө мамиле кылып, ушул кишилердин бир элесин, бир эле ушул бир шаардын курулушу эмес, ушу биздин ички дүйнөбүздү дагы ушундай ойготуп, ошого бир эметейин деген аракетиңизге чоң рахмат. Эми, урматтуу бир туугандар, урматтуу ошол Алымбек датка атабыздын урпактары, биз ушул Ош өрөөнүндө, жалпы эле Кыргызстандын тарыхында Алымбек атабыздын 35 жылдык тарыхы бар экен. Мен окуп, карап чыктым. Биз атабыз менен атабызды ушунчалык ардактап, даңктап, бир ушул белгилүү бир уровень ге алып чыгып, ошо жалпы кыргыз эли, анын ичинде айрыкча Оштун эли атабыз менен сыймыктана турган деңгээлге алып чыгып коюшубуз керек. Анткени атабыз бир аз унутуп калыптыр. Мен өткөндө, ой, кечээ бир агай менен да жолугуп сүйлөштүм. Агай айтты, бул ошо неме, кыргыздын идеологиясын, кыргыздын именно ушул Кокон хандыгында ошол мезгилде өтө абдан ролу чоң, кыргыздан чыккан патриот, кыргыздан чыккан, кыргыз деп, анан кыргыздын туусун бийик көтөргөн мындай бир даанышман, акылман адамдардын бири болгон деп ошентип сүрөттөп берди. То есть атабызды ушул колдон келишинче ошол ардактап, даңктап, атабыздын уровень ин көтөрүшүбүз керек болуп атат да. Ошон үчүн мен өткөндө абама айттым, ажекелерге айттым, ушул Алымбек датка атабыздын, Курманжан датка энебиздин ушул күмбөзүн бир жакшынакай бир иретке келтирип, ушул алыс жакындан келген, зыяратка келген ушул элдерге дагы бир мындай бир көркөмдүүрөөк болуп көрүнүп турса деп деген чечимге келдик. Өткөндө биз айткандан кийин Камчыбек Кыдыршаевич менен да жолугуп сүйлөштүк. Ал киши дагы абдан колдоду, өзүнүн батасын берди. Ал киши дагы айтты, эме болсо, мен дагы өзүм кошумчамды кошоюн, чогуу жасап коелу. Анда, Жеңишбек Шерматович, мен дагы ошол жүрөгүмдө бар болчу Алымбек датка атабыздын, Курманжан датка энебиздин ушул күмбөзүн ушул татынакай кооз болушун мен да каалайт элем. Бирок ушул маселени мен да өзүмчө бир жүрөгүмдү өйүп жүрдү эле, көтөрсөм деп жүрдүм элем. Сиз эметип коюпсуңуз, эгер эме болсо, чогуу кылайлык деген сунушту айттым. Мен айттым, эч кандай маселе жок. Анда Камчыбек Кыдыршаевич экөөбүз ушул күмбөздү татынакай кылып, бир мындай бир эмеге көрүнүктүү кылып, жалпы ушу Кыргызстандын эли, кыргыздын эли келип, сыймыктанып, зыяратка келип, бир мына биздин атабыз, биздин энебиз дегендей кылып облик ке чыгарып коелу деген чечтик. Кудай кааласа, ошого быйыл, бүгүн сизден уруксат сурадым, ажеке, сизден уруксат сурадым. Кудай кааласа, бүгүн уруксат берсеңиздер, мына подрядчик тер келди, балдар келди. Бүгүн кайсы жеринен бузуп баштайбыз, кандай кылып баштайбыз, көрсөтүп берсеңиздер, ажеке. Ошо бизде эме, сөөк каерде турат, что балдар экскаватор менен бузганда талкалап койбогондой кылып, татынакай кылып, бүт могуларын алып, сонун кылып нөлгө чыгарып алсак, анан нөлдөн баштап жумушту баштайбыз. Ошо, ооба, мен айтайын дегеним ошо. Рахмат чоң. Эми туугандардын атынан сизге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Сизге да ушу ийгилик каалайбыз. Ушул кишилердин ушу жаркын элеси ушу биздин кыргыз элине, жаштарга бир үлгү болуп, ушул жакшы бир адам болгон, калыптанганга, ошо калыптанып, жакшы мамлекетке кызмат кыла турган ушу биздин жаштар өсөт деген ошондой тилек менен. Ошондо бүгүн анда жанагы эме кылсак, азыр кан чыгарып койсок, э? Мейли, ооба. Карылар бир куран окуса, э? Кара, отуруп. Кана жүрүп. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аллахым, өзүңө кайрылып, өзүңө тилек дуа кылабыз. Окулган Курандан пайда болгон соопторду ушул Кыргызстаныбызга кызмат кылган, айрыкча Ош шаарынын түптөлүшүндө чоң салымы болгон ушул Алымбек датка атабызга, Курманжан датка, энебиздин рухтарына багыштайбыз. Аллахым, жаткан жерлерин жайлуу кылгын, топурактарын торкоо кылгын, кабырларын Куран нуру менен нурлуу кылгын. Жана ушундай ата бабаларыбыз айтып кеткендей, өлгөндөр даңкталмайын, тирүүлөр баркталбайт дегендей, мына бүгүн ушул атабыздын, энебиздин кабырын кайра тикелеп, заманбап ушундай бир зыяратка ылайыктуу бир жайга айлантырабыз деп туруп аткан бүгүн мына Жеңишбек Шермаматович, сиздин да тилегиңизге Кудай Таалам жеткирсин. Азыр эле өзүңүз айтып өттүңүз, Камчыбек Ташиев, Камчыбек агабыз дагы ушул жардамын, салымын кошуп атыптыр. Тилегине Кудайым жеткирген болсун. Мына ушул жерлер заманбап болуп, ушу кабырдагылар дайым Куран окулуп туруу менен булар өзүнчө бир чоң жакшылыктарга себепчи болот экенбиз. Ушул себептин аркасынан о дүйнөлөрүн абат кылган болсун. Ушу Кыргызстан бүгүнкү күндө, Кудайга шүгүр, өсүп, өнүп, гүлдөп атканын баардыгыбыз көзүбүз менен көрүп туруп атабыз. Башында турган президентибизден тартып жалпы кызмат кылып аткан баардыгыңыздардын тилегиңиздерге Кудай Таалам жеткирсин. Ушу атабыздын, энебиздин руху шат болуп, сүйүнүп, тирүүлөр дагы ушундай бир жакшылыкта болууну Кудай Таалам насип кылсын. Роббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар би рахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар. Рахмат сиздерге, Алла ыраазы болсун. Эме, Толкун, жана проекттерди алып келгин. Алып коелу, ондан алып коелу, кан чыгарып коелу. А, мейли, кара. Экөөнү тең алып келдиңби? Жок, бирөөнү. Кара. Амин. Кудай Таалам ушул бүгүн кан чыгарылып, Алла жолунда ушундай союш менен, жакшылык менен башталып атат. Кудай Таалам береке берсин, ушул жерибизде заман болуп, заманбап болуп бүтүп, жакшылыктарга себепчи болууну Кудай Таалам насип кылсын. Бир рахмат. Аллаху акбар. Так, ажеке, мынандай бул мына бир проектиси болуп атат. Кана, экинчи проект кана? Ушуга эле токтогон, ушундай. Беркинди эле алып келип атыпсың да. Беркинди эле алып келип атыпсың да, аны деле көрөт элек. Мынабу бул биринчи варианты. Бир вариант, бирок мына чоңоет, бул башкача болот. Бул өзүн калтырып коюп туруп, бул бийигирээк көтөрүлөт. Эки мунара, эми мына көтөрүлгөн. Ооба, размери чоңоет, ооба. Мынандай болот да мына. Мына мынандай болот, ооба, мынандай болот. Анан экинчи варианты бар болчу, аны ала келбепсиң да, Толкун. Анда бир аксакалдар менен кеңешип коет элек. Ал андан көрө мындай айбаттуураак, чоңураак экен. Алчы. Көргөзүңүз го эмеде. Ооба. Сиз бергенде башта калтырып койдум мен азыр. Ооба, алып келдириңиз. Мен ачкын берип коюңуз, эжеке. Анан эми Алло. Ажеке, эми азыр буну алып келип көрөбүз деңиз. Эми бул жагын көрсөтүп бериңиз. Кандай кылабыз? Каягынан баштайбыз? Кана, Азамат? Ооба. Ооба. Ооба, өзүң, ооба, түшүндүрүп бергиле. Мына, Толкун, карап алгыла, каерде эме сөөк, каерде жатат, каягын эметишибиз керек. Могул жерде оң жагында Датканын сөөгү өтөп турат, сол жагында Курманжандыкы. Ушул жерге экөө өлүк деп ушул жерге салынгандан кийин биз алып келип бияка койдук. Ушул анан эми сиздер эми баягы бияка бир зыяны тийбегендей болуп, кандай болот, ошону балдар деле өздөрү билсе керек. Эми негизги ушул жерди карап. Же анда могу калып үстүнөн кылайлыкпы, тегерегинен кылайлыбы? Ушунун Анда тегерегин эле кылсак жакшы болот да, буга тийбей эле. Бул жагы туура эле болот деп. Муну эгер тышын кичине мындай жакшы бир каптап бирдеке менен койсо, а үстүнөн жанагыдай кылса, ошо жакшы болот эле. Тышы бүткөндөн кийин ичин алып салсак болбойбу анда? А. Тышы бүткөндөн кийин анан ичин кайра алып салсак, кабат кабат, катар катар болуп калбайбы? Ичи деле мыналардын бир добротный эле эмелер мыналарды. Анан билбейм эми, мынау специалисттер көрсүн да, бир мындай выразительный жакшы чыгат Самый десе. главный, бизде ошо кабырдын өзүнө зыян тийбесе. Ооба. Тиги Бухара, Самаркандтардагы макбараларда алар мындай кенен да, анан мынасындай кабырга ошо мындай көтөрүлгөн, мындай кылып, ошондой кылып койсо да болот. Өзгөндөгү имам Сараксийдики. Ошондой. Ооба. Эмеде деле жана Мекке, Медине деле ошондой да, ооба, жанагы пайгамбарлардыкы. Мындай тегиз эмес да. Сиз ажекемдер менен кеңешкиле, түшүндүңөрбү? Кандай болсо, кандай макул болсо, ошондой кылайлык. Мындай современный, богатый болуш керек. Туура. Роскошный болуш керек. Ушундай башталып аткандан кийин. Мынаны алгандын шариятка эч кандай эмеси жок, күнөөкөрчүлүгү жок, мына сыртында дубалды алган. Анан бийигирээк дагы. А бул эми мындай эме болуп калган, жапыз болуп калган, көркөмдүүрөөк кылып, ооба. Анан кишилер кирип, ичинде куран окуй турган болсо, кененирээк болгон да. Ооба, анда алайлы, анда алгыла. Анда мейли, вопрос жок. Ооба, алгыла. А булардын үстүнө бирдекени жаап коюп туруп иштей берсе болот да, в принципе да, и тем более жердин алдында. Ушул кругтун тегерегинен алысырактан эме кылса боло берсе керек, менимче. Мына круг ошол ылайыкталынган экен да. Ну, тегерече бир 2 метрден кошсо болобу? Өтө сонун болот. Мындай кара, мына кичине болуп калган да. Мына бир 2 метрден по кругу, бир 2 метрден кошсо, радиусун эме 2 метрден кошуп. Бул ошо 90-жылы курулган да, одан бери канча, 35 жыл өттүбү? Эми анда тиги шарт башка эле. Муну эме, Толкун, муну монолит менен куясың, сырты таш болот да, ак мрамор я. Мунаранда. Мунарада эми бүт баардыгы монолит болот, монолит бетон менен болот. Мына. Бул жана бир варианты. Бул бир. Экинчи варианты мынандай болуп атат, ооба. Кала бул эме болсо, ушундай кылсак деле болот. Мына караң, мына ушул жагып турат. Мага ушул жагып турат. Анан балдар айтат, мынау жакшы дейт. Мен айттым, калагыла, кандай, кайсы? Мына бул балдар мынау жагып, могуну дейт. Азыр мынабы да эме. Ооба. Бир аз чоңоет. А бул чоңоет, ооба. Сүрөттөр керекпи? Сүрөттөр болбойт деп сүрөт го да. Обычно сүрөт коюлбайт мавзолейде. Эми ажекелер айтат да. Эми айтасың. аны ал эми бул эми баягы кийин коюла турган нерсе, эми койсо коет, коюлбаса калып калат да. Мына кара. И тем более мына сүрөтү, башка сүрөттү коюп коет. А, мына кара, ачсаңыз дагы бир бара ачыңыз. Мына мынандай бит болот да, мына. Ооба, үстүнөн, ооба. Жок, бул башка, бул үстүнөн караганда ушундай болот. Бирок мына чоңоет, могу чоңоет. Ооба. Мына үстүнөн сарыдан кылабыз же жашылдан, а? Жашыл кылса жакшы. Жашыл кылса да жакшы болсо. Ооба, мусулман цветке жакыныраак. Мейли, булар баардыгы могу бетон болот, бетон болот баардыгы. Же ак, же жашыл, же ак, аппак эле болсо жакшы. Мейли, либо жашыл, либо ак кылайлы. Могулар баардыгы ак мрамордон кылабыз. Архитектор ким өзү? Муну ким чызган? Анан алтындын немеси болбойбу, а? Сизби? Мен өзүм, мен да художник архитектормун да. Бир жолугушуп сүйлөшсөк болот экен жакында. Кыргыз жыттанган менде проекттер деле бар. Кыргыз жыттанган проекттер да бар дейм. Болду, ооба, бериң анда. Анда биз муну бузуп даярдай бергиле дагы бир эме. Ооба, немени баягы баштайын дегенде да бир кеңешип алат экенбиз. Ооба, азыр пока могулар эме эле экен, ооба, бул пустой эле экен иштери, караң, мына. Иши пустой экен, труба эле экен. Труба эле коюп коесуң, кара. Убагында ушул мынаны жана Риштандан алып келип, ушуну жабыштырып аларды. Эми бул эми өзүнүн убагындагы болгон технический нерселер. Монун размери канча экен, эме, Толкун, Азамат? Канча чыгат размери? Диаметри канча экен? Бир 3г 3 чыгабы? Толукка чейин 5, 4 экен да. 4,5 экен да. 4,5. Ну, керек болсочу, мына ушунун баарын ушуну кылыш керек. Кандай дейсиз? Төрт бурчтун баарын. Кенен болсо жакшы болот. Мына асты бетонбабы же эмеби, шагылбы? Асты жөн эле шагыл эле. Бетон эмес, мындай чоң болгон эмес. Азамат, карайсыңар да, түшүнүңөрбү, карайсыңар. Төрт бурчтук чогуу болгону. Ооба. Мынанын ичи да кенен болсо жакшы да, жеке, а? Кенен болгону Тар экен. жакшы. Кара, мына жерде, допустим, төрт төрт кысылып, 12 адам кысылып отурат экен да. Мыналардан да открытый алып коет да балдар. Мыналарды алып. Ооба, буларды алабыз баардыгын. Булардын баарын алабыз. Чоңураак болсо, может, башка дагы. Эми азыр муну полный аласыңар эми. Ким? Эме, Азамат, муну полный алып туруп, кайтып эме кыласа, ооба, плита куясыңар да. Армировать этип туруп, плита куясыңар, анан мунараны көрөсүңөр да, мунаранысыны тоже эметип карап туруп, усилить этип чыгасыңар да эми. Бетондон кылабыз да баарын. Баары бетондон болот, ооба, баардыгы. Я. Таш жарбаштан ыңгайлуу кылабыз. Ооба, таш аппак мрамордан кылабыз. Анан мына муналарын дагы, мунаран кичине бийигирээк болсун. Мына деле жакшы, ушундан бир 2-3 метр бийигирээк болсо, көркөмдүү болот да. Ооба, көргөнгө. Көргөнгө дагы, эмеге дагы жакшыраак болот. Үстүн ай кылабыз. Калганын неме, Толкун, Азамат, ажекемдер менен макулдашып, сүйлөшүп, мына боюнча да бир сире проект боюнча макулдашып карагыла анда. Сизде барбы ажаба, ажеке? Жибере турган болдум буга. Макулдашып. Сиз өзү жакшы экен да, архитектор эме болуп, молдо болсоңуз вообще. Ооба. Как раз ушул ситуацияга сонун Ооба, сонун идея бергенге жакшы. Мына иштерин да мрамор кылып таштайбыз. Иштерин да мрамор кылып, керек болсо, жанагындай бир хадис жазып койсок болобу, ажеке? Болобу? Болот. Аяттардан. Ооба, аяттардан жаздырып койсо болот. Анан могу так, могулар бул жарабай калганда, караң, мына. Мына. Караң. Мына кара. Бир үч төрт жолу баягында капитальный кылбаса, суу кирет да кыштын күнү. Ооба. Эме киргенде, муздаганда эле кайта эле ажырап кете берет экен да. Көп болуп калган иштер керек. Тагы. Ал. Эми туугандарга баарына барып айтып баргыла. Хорошо, эмне болуп атат, кандай болуп атат? Мына биздин мына ушу мэрибиздин аракеттин баардыгын жакшы жеткиргиле. Хорошо? Айылдан келдиңиздерби? Кара Суудан келди, Маддан келишти. Бул туугандар кимдин тобунан? Камчыбек? Значит, баардыгы ошол биз Абдылдабектен. Абдылдабектен. Булар болсо Мамытбектен, Батырбектен, Мамытбектени бар. Камчы, тиги Камчы эки кичинесинен бар. Мен Асанбектен. Асанбектен бар, мына Асанбектен, булар мына Кыргызчекте турат. Биз болсо ошо эң чоң Абдылдабек деп ушу мени ушуга кичине сыйлашат, чоң баланын баласы. Ооба, туура, эң туура экен, туура. Болду анда, ишти биз баштай бердик, ажаба, бир бата бериң анда, кана, амин. Амин, я Рабби, лакал хамду кама янбагы ли жалали важика ва азим султаник. Аллах Таалам ушу иште башталып аткан ишибизди куттуу, берекелүү, ушундай натыйжалуу кылгын. Анын натыйжасында ушул жер чыныгы көркөм, чыныгы бир зыяратка ылайыктуу жерлерден заманбап болушун өзүң насип кылгын. Ушунун башында жетектеп туруп аткан Жеңишбек Шермаматовичтин да ден соолугун чың кылып, иштерине ийгилик бергин. Бул жерде мына Алымбек таткабыздын, Курманжан татка энебиздин небере, чебере урпактары турасыздар. Сиздердин да иштериңиздерге ийгилик берсин. Сиздерден, биздерден, жалпыбыздан атабыздын, энебиздин арбагы ыраазы болсун. Аллах. Анан сураныч, ар бир ошо атанын балдары Толкун, бекут. мына башталгандан кийин келип чай пайын берип, союш союп, бирден тамагын карайсыңар. Мен силерге график кылып берем. Мейлиби? Ким ол подрядчик? Мына бала. Так. Иә. Ажаба, мынабу архитектор балага, мынабу уста балага, подрядчик. Ушу эки балага да бир бата берип коюңуздар. Амин. Айталам ушул Толкун Азамат. Толкун Азаматтын дагы ушу колдорун гүлдүү кылсын, а ушу эмне кылса эле ушул жарашыктуу болуп кетишин Кудай Таалам насип кылсын. Ден соолугуңарды чың кылып, ушул жерди бир элге татыктуу, заманбап кылып бүтүрүп берүүнү Кудай сиздерге насип кылсын. Аллаху акбар. Мынакей болду. Өзүңүз башында турасызбы? Ооба. Азыр ана ушу мынау деметкен союштун этин иштеген балдарга тамак кылып бересиз. Ана козунун мен өчүрүп кылып берем. Келип силердин тамак ашыңарды карап турабыз, Кудай кааласа. Хорошо? Болду. Азамат, эме түшүндүңөр, а? Болду. Бүгүн уже иштеп баштадык. Мен Толкунду кармайм, Толкун менин иним болот, бул өзү. Ооба. Болду анда, жүргүлө, ишти кыла берели, а? Жакшы экен, кандай эрежелерин. Тормоздар деген себептен баннерде жазылып турат да. Ошол туштан бул жерге койсок, анан бул жерде мына мечитке келген, зыяратка келгендерге парковочный место жок экен да. А могул жерди азыр алдырып атканыбыз, биз азыр мен ойлоп атам. Бул ким алдырды, сиздин техникабы? Жок, буну биздики бир частный жалдап келип алдырып атабыз. Өзүбүздүн техникабыз жок, экскаваторубуз жок. А частныйлар жалдап келип алдырып атабыз. Мына жерди мен ойлоп атам, тойго чейин жетишсек, асфальттап алсак дагы, тептегиз кылып, азыр мына жерде жүргөн грейдер менен катоктор жүргүзүп, щебень төгүп, тойго даярдап турабыз, бул дарбазаны куруп жетише албасак деп. Азыр эми биз эми тойго жетишебиз деп, колубуздан келишинче эскизный проект жасадык. Анан эми ошону курганга азыр каржылоону бир аз эки жакты карап турабыз. Эми сиз баягы эл эскесинде алып кетип аткан, бүгүн эскерип атпайлыбы, эмгек кылган экен убагында. А сиз дагы бир ушул жактарын бир мондай кылып примерно кылганбыз. Ал могул жерлерге, мисалы, маалымат такталар, мисалы, Алымбекти айткан, кирип келатканда могул дарбазанын сыртына, могул забордун сыртына туулган жери кандай, эмне иш кылган, могул жерлерге бүт заборду могу мечитке сочетание кылып и Кокон хандыгынын убагындагыдай кылып туруп, могу решетканын ордуна башкачалар болот. Анан могул жерге болсо примерно тротуары артка улап коебуз. Анан могул жерде парковочный место кылбасак, алдына келген кишилерге бүгүнкү күндө автобуна токтоочу жай жок экен. Азыр дарбазаны бул жерге курбай, ушул жака куруп, могул жерди жөн эле парковочный зона кылып койсок деген ниет. Ушул эле, ушундай эле. Анан могул каралардын ордуна жанагы маалымат такталары, мисалы, могул жылы могул жерде кылган, мондай бир бул жерде эмне деген жерге кирип бараткандыгы жөнүндө маалымат такта. Ушул жака сүрөт коюп койсок болот. Бир жагына Курманжандыкы, бир жагына. Ошону маалымат такта кылып туруп, мына, мисалы, могул оймолордун ичине. Мейли, анда мындай кылайлы. Атың ким? Залкар. Залкар, сен анда мына жерде тегиздей бер. Мына тегиздеп карай бер, тегиздеп бүткөндө айтасың. Ал жерде мейли, ал жерде жасап берели. Жамаат, андай болсо, бүгүн кечке бүтүрөм. Бүтүрөбүз. Бүтүрөбүз. Бүтүрүп туруп, сиз эмеге, эме ким? Полкон. Сен эменин телефонун алмашып алган, телефонуңа макулбу? Баягы. Могул жер бүткөндөн кийин мына проектте бир берип койгун балдарга. Все, маселе жок. Монун ушул боюнча эле берем. Менде бар. Кара суу кылып атабыз же шаар? Азыр эми биз кара суу шаардан суранып атабыз. Бул кишинин колунан келип турат, сиз жасап берип коюңуз, бизде тыйын жок болуп атат. Жок, жана аким айтты эле, мен ушул жерде кылам, кылып атам деп, ушул жерде жүрөм деп. Ушул жерде бузуп сузуп атабыз. А бирок курганга келгенде бир аз каржылоо маселеси. Жана Өмүр фондунун акчалары бөлүнүп бүтүп калыптыр да, бүт баары. Мейли. Сиз мына тазалап бере бериңиз. Жарайт, тептегиз. Сен эме, Толкун, азаматтар менен келип, ким эле, беркиде азамат беле, ким? Алтын. Чогуу келтирип, мына арканы да бир сыйра карап койгулачы, макулбу? Бир сыйра карап туруп, бир сыйра ушундай эле жасап коелу. Жакшы болот. Сиз анда мени даярдай бериңиз. Жарайт. Макулбу? Бүгүн кечке бүтүрөм. Ладно, жакшы анда. Болуп тур анда, рахмат. Болуптур, жакшы. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Болуп тур анда. Алла ыраазы болсун.